Аферистер жооп берүүчү күн келет. Самара Каримова кимге ачууланды? Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова жеке баракчасы аркылуу аферисттерге кайрылды. Урматтуу элди алдап, жаңы аккаунт ачкан, акча топтогон аферистер соттолуп кетпек эле сураныч. Урматтуу спонсор болом деген көрмандарым, сураныч өзүңүздөр деле ойлонуңуздар. Кымбат баалуу белектер, машинага кантип спонсорство 500 000, 3000 сом болсун. Еще единица кылып которсун. Сураныч ойлонуңуздар. Биз али гиф оюнума аккаунт ача элекпиз. 19 февраль күнү ачылат жана 20 февраль старт алат. Ал эми жаңы аккаунт ачып алдап 500 000 сомдон акча алгандар Кудайдан коркула. Эч ким коркбойт, билбейт деген менен үстүбүздө Кудайым карап турат. Ага жооп берүүчү күн келет. Самара гиф деп ачылган аккаунтта көп экен, бирине де ишенбеңиздер. Аферисты, баарыңар жаппасыңар органдарга кайрылып сүрөтүңөрдү чыгарым баракчама. Ошондо көрөсүн эл аферисттерди. Бирөөнүн 1 сомун нааразы кылып жегенге акыңар жок. Ал аш деле болбойт. Бүгүн кечки 6-га чейин сурок. Өчүрбөсөңөр сүрөтүңөр, үйүңөрдүн адреси, телефон номер, область, шаар баары чыгат. Азыр 21-кылым технологиянын заманы. Маалымат булагы, аргумент чекиткейди. Белгилүү блогер Назира Айтбекованын социалдык тармакта бөлүшкөн посттору ар дайым окурмандардын кызуу талкуусун пайда кылганы менен өзгөчөлөнөт. Бул ирет жазгандары дагы көрмандарынын кызуу талкуусун жаратты. Аял кишинин мээсинде чар жайыт башталганда үй жыйнайт, салондорго чуркайт, тегерегин өзүн иретке келтирүү менен бирге мээсинин ичин ойлорун да тазалап чыгат. Бир коуч тренинг мырза өзүн сүйүү жан дүйнөсүн ыңгай жаратуу, сулуулук жасоо, рахаттануу деди. Ойлоп көрсөм дагы эле өзүмдүн экинчи орунга коюп келе жатыптырмын. Кийимимди карасам жупунуу, боенбой да калдым. Байкенин сөзүн ойлоп отуруп, эмнеге мындай деген суроого кептелдим. Өзүмдү жөнөкөй болуп калдым. Эл эмне дейт чыктым деп алдап коет экенмин деп шапалактап жүрө бермей ада таптырмын. Жалгыз жашоого көнүш үчүн убакыт керек болду окшойт. Үй алыш керек дедим. Алдым. Баланы жакшы мектепке киргизем дедим. Киргиздим. Андан ден соолуктарды кап, ары жак, бери жагымды жыйыштырганча эле убакыт өтүп баратыптыр. Көзүмдү жумуп алып өзүмө суроо бердим. Назира, жакшы кийинип жүргөндө өзүңдү кандай сезесиң? Мыктууну айдагандачы? Сонун үйдө жашаганга акың жокпу? Эс алгангачы? Мен жакшыга татыктуумун жана акылуумун деген чечимге келдим. Үйүмдү зимилдетип жыйнап, шопинг кылып, сулуулук салондорго, ден соолук чыңдоо үчүн клиникаларга бара баштадым. Тренингдер, китептер кайра улантууда. Мен азаматмын, өнүгүү кажет, бактылуулукка толук укугум жана акым бар. Силерди жакшы көрөм деп жазды Айтбекова. Эскерте кетсек, Назира Айтбекова белгилүү алып баруучу блогер гана эмес, топ трафик. Быйыл сөз күйөөгө тием. Көк салкын фильмдерине жана бир катар долбоорлордо аткарган ролдору менен элге таанымал актриса. Маалымат булагы, Заман Чекиткейжи.